Атасы үйүнөн кууп чыгыптыр. Апей, эмнеге? Ой, болбогон бир сюрприз кылып коюптур да. Баласы айтыптыр: «Э, ата, сюрпризиңиз окшошпой калчудай болуп атат, жөн эле койбойсузбу?» — десе, болбой кыла коюптур да. Өз баласын укпай, өз кызын үйүнөн кууп чыгыппы? Ал кандай неме болду экен я? Байкуш кыздын тагдыры эмне болот болду экен? Байкуш кыз ушу ата энесин багам деп жүрүп, жаштык өтүп кетпедиби? А кийинчи, күйөөгө тийгенде, куда тараптан барчу эч ким жок болот экен да. Бала төрөгөндөчү, кыркын чыгарарда төркүнүнө бара албай калат экен да. А күйөөсүчү? Күйөөсү «Эй, кыз, сенин атаң барбы?» — деп сураганда, жок дери менен эле задряң. Анан барарга жери жок, болушара кишиси жок, айла жок, чыдап жашайт да. Сабап атса дагы, чыдап жашап жүрүп, бир күнү үйүнөн качып чыгып баратканда, күйөөсү чачынан кармап: «Эй, атасы жок кыз, каяка баратасың сен? Мен тажадым, мен сен менен жашагым келбейт, сен күнүгө сабайсың. Тажаганды сага ким коюптур? Сен мени сабай бересиң, мен сенден тажадым, мен кетейинчи, пожалуйста, мен кетем». «Каяка кетесиң? Сенин барар жериң жок, сенин атаң дагы жок». Мен кетем, мен апамды сагындым, мен инимди сагындым». «А атаңдычы, атаңды сагындыңбы?» «Мен атамды эч качан сагынбайм». Ушунун баарысына жанагы келесі атасы күнөөлүү. Эй, Света. Экөөңүз светиңди өчүрө чыгайынбы? Кечиктим. Узатып коеюн.